Саламатсыздар баардыктуу көрөрмандар, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздер менен кайрадан күнжелес каналы. Бул чыгарылышта биз сиздерге экран астындагы Арашан Гиссар арандашма козуларын көрсөтүп беребиз. Алгач сиздер так адресин билип алыңыздар. Бул козулар учурда Чүй облусунун Сокулук районундагы Шопок шаарында турат. Сиздер так адрести кененирээк телефондон чалып сурасаңыздар болот. Буларды ээси бизге тартып жөнөттү. Үйүнүн биз сиздерге азыр көрсөтүп беребиз. Негизинен 4-5 айлык эркек козулар деп айтылды. Чүйдүкү. Эки кочкордун балдары, короче. Биз биринчи толук маалыматты берип, андан кийин башын өтөбүз. Карасыңдар, кулактары узун, бойлору бийик, куйруктары бөлүнмө, бирок көтөрүлмө куйруктар. Өтө жакшы болот. Негизи билесиздер, Арашан Кыргызстандан түзүлүп чыккан жаңы кыргыз породасы. Мындайча айтканда, гиссардын улутчонный варианты. Бул гисар менен Арашан аргындашкан деди. Сиздер негизи Арашан аргындашкан малды алсаңыздар, сапатка өткөн болосуздар. Мындайча айтканда, куйруктары чоң, бойлору бийик, дене түзүлүшү жакшы, кулактары узун, эттүү малга өткөн болосуздар. Андыктан мына ушул козуларга байланышып көрүңүздөр. Арасынан балким күчтүү кочкорлор, уруктуу кочкорлор чыгаттыр. Баасыны 10,000 сомдон сурап жатам. Эгер сүйлөшсөк төмөн деди. Ээси. Андыктан сиз экран астында номерге чалып байланышып көрүңүз. Биз сиздерге номерди экран астына калтырып кетебиз. Эз көрүп турасыздар. Көпчүлүгү кызыл. Арасында анча-мынча каралары бар. Негизи дене түзүлүштөрү жакшы. 4-5 айлык козуларга салыштырмалуу өтө жакшы козулар экен. Кулактары да узун. Таза болбой калса этке баксаңыз да болот. Учурда Кыргызстанда эмне эле мал болбосун, этке багылган мал эч качан кутулбай турган заманга келип жеттик туугандар. Билесиздер. Негизи этке багуунун кажети жок. Арасында мына кызыл козуларды көрүп турасыз. Өтө жакшы. Уруктукка жакшы чыга тургандай. Сиз дагы тууганым сандан сапатка өтүңүз. Экран астында номерлерге байланышып көрүңүз. Мына ушул козулар сатыпка коюлду. Анда эмесе саламатта калыңыздар.